убадага бекжигит сөзү амина имешин сүрөтү ким чоңва аудио амина илгери илгери өткөн бир заманда үч бир тууган болгон экен алар ата энеден эрте ажырап көрүнгөн байдын жумушун жасап эптеп күн көрүшөт бир күнү байдын чөбүн чаап аябай чарчап көлөкөдө эс алып отурушса жакын жердеги бакка көп чымчыктар чыркылдап конот бири биринен оозуп жем издеп жаткан чымчыктарды көрүп үч бир туугандын улуусу айтып калат ой чиркин эгер кимдир бирөө кедей кембагалдарга жардам берип жашасаң ушундай жер жайнаган мал белек кылам десе өмүр бою кыйналган кембагалдарга жардам берип жашайт элем дейт үч бир туугандын ортончусу да менин да ушундай короо коро коюм болсо өзүбүз сыяктуу ачка болгон адамдарга кой союп коноктоп жакшы мамиле кылмакмын дейт бирок үч бир туугандын кенжеси унчукпай отурганын көрүп ортончусу кичүүсүн карап сен эмне унчукпайсың дейт мага мынча көп малдын кереги жок эле мага чакан үй анан акыл эстүү жарым мага жетерлик азын оолак жандыгым болсо мен дагы эч кимди иренжитпей жашайт элем дейт алар ушундай таттуу кыялдарга батып отуруп алдыларына келип калган ак сакалдуу карыяны да байкабай калышат карыяны көрүп үчөө тең ордуларынан атып турушат менин атым убада жанаттан бери силердин тилегиңерди угуп турдум эгер силер айткан убадаңарга турам деп сөз берсеңер мен силердин тилегиңерди аткарам дейт үч бир тууган шашып бышып жооп беришти эгерде биздин тилегибизди ашырсаңыз сөзсүз убадаңыздын үстүнөн чыгабыз деп жарышып жооп беришет үч бир туугандын улуусун карап сен ң жак тоого барсаң тоонун борунда кара түстөгү койлор жайылып жүрөт ал сеники дегенде эле чуркап жөнөйт ортончу уулун карап сен сол жактагы тоого барсаң ак түстөгү койлор жайылып жүрөт алар сеники деп колундагы таягын силкип силкип алат үч уулдун кенжесин карап сен болсо чакан үйүм анан акыл эстө аялым азын оолак оокатым болсо дедиң беле ооба мен өмүр бою колумдан келишинче кедейлерге жардам берип келатам дагы кандай убаданы аткарыш керек деп сурайт ушул калыбыңдан жазбай жашасаң болот тетиги түтүн чыккан жерге барсаң сенин тилектериң орундалат деп көздөн кайым болушат күндөр өтүп айлар оошуп жылдар өтөт ошол убакыттан бери үч бир тууган тилектерине жетип жакшы жашап калышат бир күнү карыяга бир туугандар айткан убадаларын аткарар бекен сынайлы деп жанына бейпил менен бакытты ээрчитип күндүн суугунда бир туугандардын үйүнө сапар алат эң биринчи эле үч бир туугандын улуусунун үйүнө барып биз кудайы конок болобуз жолдон адашып калдык отуңа жылынып муздаган сөөктү жылытып чыгалы үйүңө киргенге уруксаат ба уруксат эт баатыр деп суранышат ушундай суукта каяктагы кудайы конок сууктан малым кырылып жатат кудайы конок эмес олуя болсоңор да кеткиле дейт айласы кетип ортончу бир туугандын үйүнө барып үйгө жылынып чыгалы деп суранышат бирок ал дагы малым кырылып жатат каяктагы кудайы конок деп киргизбей кубалап жиберет алар аттарын буруп эң кенже бир тууганынын үйүнө сапар тартышат үйүнө жакындап калганда эле ити үрүп чыгат анын артынан бала чуркап чыгып карыяга аттан түшүүгө жардам берип үшүп кеттиңер деп үйгө киргизип отун жагып ысык чайын берип кургак чапанын кийгизет коноктор жылып кургагандан кийин мал союп кудай конок деп колунан келгенин аябай жакшылап коноктойт эртеси карыяга балам урмат сыйыңа чоң рахмат өлүмдөн уят катуу дегендей убадага бек турган жигит экенсиң сен башка бир туугандарыңдай аз дөөлөткө мас болуп эл менен иши жок тиги агаларыңа окшобойсуң ар дайым ушундай болуп айткан сөзүңө бек тур өркүнүң өссүн деп ак батасын берип таягын силкип коет ошентип карыянын батасын алғандан кейін, жигиттин башына бақыт конуп пейили кеңейип бактылуу жашап калат